Ассалому алейкум, мусапырда эмгектенип жүргөн мекендештерим! Сиздерге Москва шаарынан кайрылып жатабыз. Баардык документтерди жасайбыз: ИНН, СНИЛС, медкнижка, перевод, паспорт, ДМС, трудовой договор, детский полис. Регистрация 3 айга квартирага коюп беребиз, регистрация 9 айга квартирага коюп беребиз, базасын бир ай сайын текшерип беребиз. Биздин WhatsApp связь номерлерибизге +7 936 144 40 73 номерине кайрылсаңыздар болот. Чоң Алайдагы жол кырсык төрт адамдын өмүрүн алды. Чоң Алай районунда жүрөк уюшун алган жол кырсык болуп, төрт адам каза болду. Кырсык 18-июнда саат 17:40 чамасында болгон. Жеңил унаа микроавтобус менен кагышкандан кийин экиге бөлүнүп кеткен. Каргашадан Дэу үлгүсүндөгү унаанын 22 жаштагы айдоочусу менен үч жүргүнчүсү көз жумган. Мына Чоң Алайдын маршруткасы экен. Ойбой, адамдар кырылып калыптыр. Жолдо адамдар өлүп жатат. Ойбой, кудай сактасын, бойбой, эл аман калсын. Чоң Алайдын маршруткасы экен да, кырылып калыптыр адамдар. Ойбой, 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 кандай шордуулар өлүп калды экен.